Ички иштер министрлигинин жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын милициянын кайгуул кызматы башкармалыгына экинчи этап боюнча бош кызмат орундарына сынак жарыялайт. Сынакка катышууга документтер 2019-жылдын 24-августуна чейин аталган башкармалыктын кадрлар бөлүмү тарабынан Бишкек шаары, Чокон Валиханов көчөсү, 1А дареги боюнча кабыл алынат. Кошумча маалыматтарды сурап билүү телефондору: 0312 63 09 01, 0312 63 02 53, факс 0312 63 12 75. Эркектер жана аялдар, Кыргыз Республикасынын жарандыгы бар эркектер жана аялдар катыша алат. Катардагы кызмат орунга 19 жаштан 30 жашка чейинки курактагылар, офицердик кызмат орунга 21 жаштан 35 жашка чейинкилер болуусу шарт. Ал эми Ички иштер министрлигинин кызматкерлерине карата жаш курактык талаптар учурдагы мыйзамдарга ылайык каралат. Ошондой эле соттолбогону тууралуу маалым кат, Б категориясындагы айдоочулук күбөлүк талап кылынат. Офицердик орунга талапкерлигин койгондор жогорку билимдүү, кенже курамга орто билимдүү болуусу керек. Башкармалыктын башчысы кызматына укук коргоо органдарында жетектөөчү кызмат орунда 3 жылдан кем эмес иш тажрыйбасы болууга тийиш. Эркектердин боюнун узундугу 170 сантиметрден кем эмес, ал эми аял кишиники 165 сантиметрден кем эмес болушу кажет. Биринчи сынакка катышкан жана тандоодон өтпөй калган талапкерлер жалпы негиздерде экинчи этапка катыша алышат. Бош кызмат орундарынын тизмеси жана башка маалымат 3w.гобдд.kg сайтында жайгаштырылган.